Жалал Абаддын базардын жанындагы мечитте бир аксакалдын акчасы жоголуптур, 100 миңден ашык акча дейт. Мына, мечиттеги жамааттагы адамдар Алланын ыраазылыгы үчүн жардам берип атат, мына. Камера самера. Камераны өчүрүп койбойсуң. Алланын ыраазылыгы үчүн да, эл үлгү алсын деп атабыз да. Эл көрсүн да, туурабы? Любой мусулманга жардам бере беребиз. Себеби биздин башыбызды бириктирген бул дин. Аллах Тааланын дини. Эгер бул дин жок болгондо, буякта биз пошел дейт элек да. Ушул дин барына биз шүгүр кылышыбыз керек. Адамдын башын бириктирип, ынтымакчылыкка, бирөөнүн муктажына бүтүрүп, ким бирөөнүн муктажына бүтүрсө, дейт пайгамбарыбыз, Аллах Таала адамдын муктаждыгын бүтүрөт. Биздин буну бүтүрүп беришибиз бир убактылуу эле, бирок Аллах Таала түбөлүк бизге берет. Азаттык түгөнбөйт. Камера коюш керек. Мына, машиналарда иштеп аткандар, камера коелу. Бул ал адам көрүнүп калды уже чи. Алат сөзсүз, дагы алат да, бирөө качып да. Алланын ыраазылыгы үчүн.